Бисмиллахи рахмани рахим. Ассаламу алейкум, урматтуу туугандар, урматтуу достор, биздин Муз ТВ каналдын жалпы жамааты. Биз азыр Ноокат району, Кулатов айыл аймагы, Тиллесай айылындагы Талант экен атын тартабыз. Өткөндө, мындан бир жума мурунку чыгарылышта ушул жерден бир көк атын көргөзгөн туугандар. Ал боюнча дагы толук маалыматты алабыз. Бунусунда кандай ат чыгарат экен, сиздер менен чогуу биргеликте көрөлү, туугандар. Өтө жөндүү баага коем деп атат. Буну дагы өтө жакшы баага коюп, жакшы баада чыгарам деп турат. Анда баштадык. Талант ака, ассаламу алейкум. Алейкум ассалам. Ака, жакшысызбы? Жакшы. Экен, колуңузду кармаган, учурашып коелу. Тынчсызбы, ака? Жакшы, сен? Иштериңиз жакшыбы? Кудайга шүгүр. Бүгүнкү чыгарылышта Агыл Бирс деген атыңыз чыгат экен, э? Ооба, Агыл Бирс. Агыл Бирс. Агыл Бирсти бир эгесин тапсын бул дагы. Муну тапшырайлы. Өткөндө эмне деген ат эле, ака? Разборщик. Разборщик эле, эстей албай атпаймынбы? Аха. Аны сатыпсыз Өзбекстанга, а? Өзбекстанга кетти. А, ушу талаш болду ол. Талаш болуп кеттиби? Талаш болду, а. Агыл Бирстин маалыматын биздин көрүүчүлөргө жеткириңизчи, ака. Бул дагы Улагы тамай, эми Чакан чоң эмес ат улак экен. деп айтпаймын. Айылдын улагы, теке улак, көк бөрү бар жогуга жарайт. Жарайт. Жарайт, а. Биз аны текшерип алдык. Алганда текшерип алдык. Агыл Бирс өзү каяктыкы экен, ака? Түбү Өзгөн деди. Түбү Өзгөн. Аа. Тобу жакшы экен. Тобу жакшы окшойт да, о бала саткысы келбей зорго сатты. Эми элчилик экен, акча керек экен, зорго сатты. Кыскасы, ат жакшыбы? Ат өтө жакшы. Аны Жашы канча экен, Талант ака? Жашы 8 жашар. 8 жашар. Аа. Аха, ошондо беш асы экен да, а? Аа, 5 асы. Күчүнө толуп турган мал экен да. Күчүгө толуп турган Күчүнө мал. толуп турган мал. Мына жанагы Агыл Бирс чуркаштары, жылоолору. Камчы керек эмес да буга. Охо. Без камчы. Без камчы, мына камчы жок. Аха. Мына көрүңүздөр. Туяктары таза экен, ака. Туяктары таза замыр. Буту колу таптаза. Айыбы жок. Айыбы жок. Көтөрүп тур бул дагы, мына буттарын бемалал көтөрө бересиң. Бемалал кашып нетип мына. Мына жерде тебеленип тур, а? Улакта болду деп эгеси ошондой деди. Сиз өзүңүз бир чалып көрбөдүңүзбү? Мен чаптым улакка. А, чаптыңызбы? Аха. Сулугураак экен. Бир чаптым. А. Ана, ака, бир кое берип коюңузчу дагы. Ооздорунун жумшактыгы. Көрөлү, достор. Сурайлы Талант акадан. Бул аттагы тарбиясы жакшы экен, тарбия жагынан. Болду, ака, болду. Талант ака, оозу жумшак, а? Жок. Катуу эмес. Узаткан жумшак болсоң эмеспи? каттык экен. Эми ат минген адамдар токтотот. Токтотот, а? Ат минген адамдар токтотот. Тарбиясы кандай экен, ака? Өтө күчтүү тарбиясы. Тарбиясы жакшы. Камчынын кереги жок. Даладаям, башкадаям. Токтоңчу, бир үстүн дыханияларын көрөлү. Мына дыханиясы. Мына тамоосу, Мен арыдым, бул арыган жок. тамоосу чоң экен, а? Калланы кара. Дыхание. Мына туяктарын алды. Буну өтө жөндүү бага коем дедиңиз, ака. Аха. Канча деп коесуң, эми эл дагы уксун, ака. 160 миң сом. 160 миң сом. Жакын жер экен. Келди, мен жакын кылып коемун. Ошондой экенсиз, ака. Аха. Жакын келди, жакын кое берет экенсиз. Жакын келди, жакын кое беремин. Эми элди хам түшүнүш керек. Элди ойлош керек, элдин чөнтөгүн, а? Элдин чөнтөгүн ойлош керек. Номериңизди бир ооз эки кайталап коюңуз дагы бир жолу, ака. +996 +996 773 773 75 75 76 76 61. 61. Мына, туугандар. Ха! Агыл Бирс деген ушул атты маалыматын айтып көргөзүп койдук. Жактыргандар чалып сүйлөшүңүздөр. Соодаңызга береке болсун. Болуптур, Замир, чоң рахмат. Тынч болуңуз, ака. Ал, улам эгесин тапсын эми. Кудай кааласа, ээсин тапсын. Ээси келсе, бейсин бер дегендей, ат буйрусун.